Иркутск облусунда жалпысынан учурда 10 миңдеген кыргызстандыктар жашап келет. Алардын алды 1995-96 жылдары бул жака ар кандай шарттарга байланыштуу эмгектенүүгө келе башташкан. Басымдуу бөлүгү отурукташып, бүгүнкү күндө Иркутск шаарында эле 20 миңдей кыргыз Орусия жарандыгын алышкан. Ошол себептен жалпы бул облустагы ала тоолуктардын башын бириктирип, багыттуу иш алып баруу максатында көп жылдардан бери кыргыз диаспорасы өз ишин алып барып келет. Эрмамат Турганов 1980 аскерге чакырылып, ушул жерде кызматын өтөп бүткөн соң Иркутск шаарында иштеп калган. 16 жылдан бери аталган кыргыз коомунун төрагасы. Мекенчил кыргыз дегенде ичкен ашын жерге коюп, жардамын аябаган агайыбыз дайыма кыргыз диаспорасынын иши менен алек. Бул жерде айтып коебуз, Байкөл көлү жайгашкан, ата бабабыздын баскан жолу. Илгери 2-3 кылымда кыргыз каганаты болуп, 100 жыл каганат болуп жашаган экен. Ошол дагы бизге таасир этти. Тез ушул жерге жайгашып алдык дагы. Азыркы маалда көпчүлүгү соода менен айлак кылышат. Ошол маалда келген, алгачкы келгендер союз бузулгандын 95 келе баштаган. Ошо 95-96 туулган балдарыбыз азыркы маалда чоң окуу жайларын бүтүп, ушул жерде чоң кызматтарды ээлей башташты. Биздин каарманыбыздын айтымында Иркутск аймагын илгери биздин ата-бабалар байырлап, из калтырып кеткенденби, айтор азыркы замандаштарга бул аймактарда жашап, көнүп кетүү бир топ жеңил болгон. Бүгүнкү күндө ушул жердеги бүткүл 7 областын келген кыргыздар чогулуп абдан ынтымактабыз. Андан башка ынтымак не только элибиздин ичинде, башка коом менен. Иркутск шаарында 120дан ашык коом жашайт. Ошол коомчулуктун ичинде губернатор жана мэр города менен тыгыз байланышта. Биздин эл абдан ачыгын айтканда тил жагынан тажик, өзбек жана башка калктан күчтүү болгондуктан жергиликтүү эл менен өтө тез тил табышып кеткенбиз. Кыргыз коому Иркутск облусунда жашаган мекендештер менен тыгыз байланышта ар багытта иш алып барышат. Анткени миңдеген кыргыз жарандары жашаган облуста ар түрдүү маселелер пайда болуп турат. Өзгөчө көпчүлүктүү учурда ойлонткон Орусиянын мигранттарга байланыштуу мыйзамдары. Эгерде боордоштордо ушул мааниде суроолор же көйгөйлөр жаралса, көмөк берүү үчүн атайын диаспорада миграция боюнча бөлүм иш алып барып, жардамга кол сунууга дайым даяр. Биздин жардамыбыз эми билбеген жарандар көп. Андай болуп калды, документин алдыртып коет, документ маселеси көп эмелер болот, колдон келишинче жардам кылабыз. Кандай жол жобосу бар экен, ошолорду айтып беребиз. Канча күндө учетко туруш керек, кандай туруш керек, алданып калбасын деп, ошол нерселерди жардам беребиз колдон келишинче. Андан тышкары азыр Иркутскидеги журтташтарга да бир топ жеңил болду. Себеби мурункудай 3-4 күн жолго коротпой 4 саатта мекенге учуп барууга авиа каттамдар ачылып, ал боюнча да кыргыз коомунда маалымат алууга мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Учурдан пайдаланып айтып коеюн, бизге 23 июнь 23 жылдан баштап дагы бир Кыргызстан компаниясы учуп келатат. Кыргыздарга илгери биз поезд менен жүрчүк, машина менен жүрчүк элек, азыр аябай жеңилдиктер көбөйдү. Анан мына миграция маселеси боюнча көптөгөн коомдук иштерге активдүү катышабыз. Ушу жалпы жамаат, аксакалдар, жаштар биригип. Алыстагы ала тоолуктарды мекенибизге болгон кусалык, сагыныч дайыма бириктирип турганы анык. Ошол себептен Иркутск облусундагы кыргыз коому маданий жана спорттук иш-чараларды байма-бай өткөрүп, журтташтарыбыздын ынтымагын, биримдигин бекемдеп келет. Андан тышкары облустагы масштабтуу маданий салтанаттарга, майрамдык кечелерге активдүү катышып, кыргыздын кылым карыткан каада салттарын даңазалап келишет. Бул аракеттерди жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да баалашып, терең ыраазы. Во всех российских государственных праздниках, областных, городских, киргизская диаспора очень активна и в просветительских мероприятиях наших. Поэтому у нас очень тесные взаимоотношения, и мы очень плотно сотрудничаем. Мекенден 3800 чакырым алыс жашагандарына карабай, Иркутск шаарынын ат майданында миңдеген ар улут өкүлдөрүн чогултуп, мусулмандардын эң ыйык курман айт майрамын өткөргөндөрү жогорудагы сөздөргө далил.
Анда кыргыздын үрп-адат, маданиятын, улуттук оюндарды камтыган чоң программа каралып, келгендер кыргыздын тарыхы менен таанышууга мүмкүнчүлүк алды. Мындай иш-чара Иркутск калаасында биринчи жолу өткөрүлүп, демилгени көтөргөн диаспора өкүлдөрүнө бул облуста жашаган мекендештерге терең ыраазычылык. Бул аймакта азыр улан кыздарыбыз көбөйүп, ошондой эле Орусияда туулуп өскөн жаштарыбыздын саны өскөндүгүнө байланыштуу телевизди унутта калтырбай өнүктүрүү максатында Атайын жаштар комитети иш алып барат. Алар облустагы жаштардын баштарын бириктирип, ынтымакта эри шаргак эмгектенүүгө да үндөп, баштарына кыйынчылык түшсө, биримдикте жардам берүүгө аракеттерди кылып келишет. Максат ушул жаштарыбыз, өсүп келаткан жаштарыбыз ушул биздин кыргыздын улуттук оюндарын, улуттук кыргыздын када салтын унутпай турган ошондой бир иш-чараларды кылсак деген максаттарыбыз бар. Иркутскидеги жашаган ар улут өкүлдөрүнүн арасында биздин мекендештер боорукерлиги, меймандостугу, билими жана ыймандуулугу менен айырмаланып келет. Аллах Таала разы болсун. Мен элибизден мен разымын да. Ушул жерде биздин муфтиятта 11 нациянын представительдери бар, жардамчылары. Алардын ичинен ушул Иркутск областта татарлар биринчи орунда турган болсо, экинчи орунда кыргыздар турат да бул жердечи. Ынтымагы менен, ырысы менен, алып барып аткан иштери менен, исламий жактан болсун, маданий жактан болсун, общественный жактан болсун, бардык жактардан ушул алдыңкы диаспоралардын катарына кошот, алдыңкы улуттардын арасында мусулмандардын ичинен дагы мен ушунчалык кубанычтамын кыргыз болуп жаралып ушул жер кыргыздарга кызмат кылганыма да. Негизинен Иркутск облусундагы кыргыз диаспорасы мекендештерибизди ынтымакта, достукта биргелешип, улуттун уңгусу болгон эне тилибизди, дилибизди, кылым карыткан каада салтыбызды улантып, бул багытта алгылыктуу иштерди алып барышууда. Ал эми баардыгынын башатында турган Эрмамат Тургановдун орду чоң. Агайдын кыргыз элине каалоосу да өзгөчө чын дилден. Жалпы Алатоодо жашап аткан элиме ушул ыйык Байкөл көлүнүн боюнда жашап аткан убактынча жашап аткан мигрант элибиздин атынан өтө чоң салам айтам. Ошону менен кошо Алатообуз мекенибиз өнсүн, өнүксүн. Азыркы Садыр Жапаров алып кетип аткан иш абдан жакшы болуп атат. Жапатырмак ошону жалпы элибиз колдосок, Кудай кааласа тез эле кыйынчылыктан чыгып кетебиз деген ойдобуз. Биз ушул жакта жашаганы менен биздин оюбуз, биздин жүрөктөгү дилибиз, динибиз полностью Алатоону эңсеп самап турат. Алатоо аман болсо, биз да аманбыз. Биз дагы өз кезегинде Иркутск облусунда жашаган боордошторубузга ишине ийгилик, алыста аман эсен болуңуздар демекчибиз.